Ассалому алейкум, урматтуу жалпы биздин каналдын көрүүчүлөрү жана катталуучулары! Бүгүн 27-октябрь 2023-жыл, туугандар. Ушул ноокаттагы саман, пресс беделеринин буюрса баасын сурадык, айтып беребиз буюрса. Лайк, комментарий жазып коюңуздар. Быйыл кандай болуп жатат ценасы? Саман менен арпанын пресси 220 сомдон 250 сомго чейин экен. Мына ушуларчы, мыналар, мына ушулар саман беде пресс дейт. Ал эми чөптүкү, чөп эспарсеп аралаштары 320 сомдон 350 сом, 380 сомго чейин экен булар дагы. Мыналар, мына ушулар. Беделер болсо 400 сомдон 450 сомго чейин экен. Анан ошол жерде бир портерде ВКПЯнын пресси бар экен, 220 сомдон бир аз кеми бар дейт. Мына, туугандар, ушундай болуп жатат. Ал эми сиздер жакта кандай болуп атат башка жактарда? Комментарий жазып коюңуздар, достор менен бөлүшүп дегендей.